172 hektar buna yer bölünüp tur. Tasamatsa boldu. Ошо эле жакшылап иштей турган балдардын колуна тийсе, инвестор колуна тийсе, ошолго завод, фабрикада мындай ишканалар салынса, буйруса бул жумуш орун, бул салык, элибизге айлык, балдардын келечеги да баардыгы байланыш. Өндүрүш куруп аткан ишкерлерди колдогонду үйрөнүш керек да барысы тең. Эл дагы, бийлик дагы, укук коргоо органдарыча ишкер балдар, алдыңкы балдар мамлекет экономикасын көтөрөт да. Буга жардам бериш керек. Bizim geleceğimiz şu baldar. Yani baldar da geleceğimiz. Şu ocak terbiye verip, ocak terbiye verip, ocak çok canarlı. Dünyalı vatandaşlıkla şu baldar özgünün ana tursuk böyle özgün. Bilinmenin, ilinmenin o da kalırsa. Kaç ilimdi, bilimdi, imandı baldar özgü yok olsa, ocak baldar çıksa, uçular gün gelecekte memlekette baldar kalçık verir. Hazır mı olacak da dijital oturup da olacak da kontraktörce şey. Kontraktörge, afiselerge de? Da, afiselerge kontraktör jüri kuruş gerek. Бишкекте патрульдук милициянын кызматкерлери эч нерсе сезбей уктап жатат. Патрульдук милиция кызматынын кызматкерлери уктап жаткан видеону репортер жарыялады. Бишкектин тургуну инспекторлор кызмат учурунда унаанын ичинде уктап жатканын тартып алган. Бишкек 10 март жаңы милиция эски кылыктары деп жазып жиберген күбө. Булак элдик медиа. Бишкек шаарында жасалма 15 000 долларды сатууга аракет кылган 65 жаштагы кыргызстандык жаран кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Сотко чейинки өндүрүштүн материалдары Кылмыш жаза кодексинин 225-беренесинин 2-бөлүмү акчаны же баалуу кагазды жасалмалоо боюнча кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынды. Ал эми шектүү УКМКдан тергөө абагына киргизилди. Учурда жасалма акча сатууга катыштыгы бар башка адамдар изделип жатат. Булак элдик медиа. Кечээ Москвада, бүгүн Бишкекте доллар 70 сомдон 73 сомго көтөрүлдү. Бүгүн 10 мартта саат 17:00 карата Бишкек шаарында доллардын баасы кескин кымбаттады. Борбор калаадагы акча алмаштыруучу жайларда жана банктарда доллар заматта 3 сомго көтөрүлдү. Түшкө чейинки убакытта эле акча алмаштыруучу жайларда да банктарда да 1 доллар 69 сом 80 тыйын, 69 сом 90 тыйындын тегерегинде болчу. Кечке жуук доллардын курсу 3 сомго көтөрүлүп, банктарда сатып алуу 72 сом 85 тыйын, сатуу баасы 73 сомго чыкты. Ал эми акча алмаштыруучу жайларда сатып алуу 72 сом 50 тыйын, сатуу 73 сом 50 тыйын болуп калды. Эртең менен Кыргыз өлкөсүнүн улуттук банкы валюталык рынокто орун алып жаткан жагдай тууралуу билдирүү таратып, абал туруктуу деп жаткан эле. Доллардын сомго карата курсунун эң жогорку чеги акча алмаштыруучу жайларда 2016 жылдын ноябрь айында 78-80 сомго чейин жеткен. Кечээ 9 мартта мунайга болгон дүйнөлүк баанын кескин арзандап кеткенине байланыштуу эл аралык валюталык рынокто рубль, доллар жана еврого карата кунун жоготкон. Өткөн аптанын жума күнү 6 мартта эле доллар 68 рубль, евро 80 рубль болчу. Кечээ 1 доллардын баасы 75 рубльдан 1 евро 85 доллардан ары ашып өткөн. Желде учуп келип аялды сүздү. Аламүдүн районунун Кесеке аймагында жол четинде турган аялды унаа коюп кетип каза болду. Бул тууралуу күбө кабарлады. Кадырдан машина өтө катуу ылдамдык менен келип, жол четинде турган аялды ыргыта сүзгөнүн көрүүгө болот. Чүй облустук жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын маалымат кызматы бул кырсык кечээ 9 мартта таңкы саат 6 чамасында болгонун билдирди. Toyota ист үлгүсүндөгү автоунааны 27 жаштагы жаран башкарып бара жаткан, ал 48 жаштагы аялды коюп кеткен. Аял жеринде мерт болгон деп айтылат маалыматта. Адам өмүрүнө забын болгон айдоочу кармалып, Аламүдүн райондук милициясы ишти иликтеп жатат. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын алдын ала маалыматы боюнча айдоочу мас абалында болгон. Маалымат булагы Спутник Эжи. 12 жаштагы баланы сүзүп кеткен айдоочу кармалды.
Маалымат калай кырсык 2 мартта болжол менен саат 11:30 Садырбаев менен Семетей көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Анда белгисиз айдоочу 2008 жылы туулган өспүрүмдү сүзүп кырсык болгон жерден кетип калган. Ал эми жабыркаган жөө жүргүнчү номер 3-чү балдар ооруканасына кайрылган. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Милиция тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам издөө иш аракеттеринин натыйжасында 7 мартта Mazda үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу 1965 жылы туулган жаран кармалып, Бишкек шаардык милициясынын тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Маалымат булагы элдик медиа. Кылмыш менен жан багууга үйрөнүп калтырмын. Мечиттерде гана урлук кылган. Ош шаарынын Наваи көчөсүндө жайгашкан мечит алдынан мурда издөөдө жүргөн Ош облусунун Өзгөн шаарынын 1991 жылы туулган тургуну кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер бөлүмүнөн билдирди. Ош шаарынын милициясы бул жигиттин фотороботун түзүп, бир айдан бери издөөгө алып, шаардагы бардык мечиттерге милиция кызматкерлерин бөлүп койгон эле. Буга чейин бул жигиттин үстүнөн шаар аймагындагы мечитке барып, буюмдарын, акчаларын жана баалуу кийимдерин оордатышкан 9 арыз түшкөн болчу, дейт Самир Сыдыков. Кармалган бала Өзгөн шаарынын тургуну, үй бүлөсү, ата-энеси жок. Жаза аткаруу мекемесинен 2019 жылдын сентябрында тоноо жана жаза өтөө мекемесинен качуу беренелери боюнча жазасын өтөп келген. Өзүнүн айтуусуна караганда мечиттерден гана уурлук жасоого өткөн. Ал Ош шаарында жашап, Жалал Абад, Өзгөн шаарларына, Кочкор Ата шаарчасына, Базар Коргон, Сузак, Ноокен райондоруна барып, мечиттерден уурлук кылып келип, аларды сатып тиричилигин өткөрүп тургандыгын мойнуна алган. Шектүү мечитке намаз окуганы келишип, дарат алуу үчүн кийимдерин чечип, даратканага кирип кеткен учурда ал кийимдердин чөнтөктөрүнөн баалуу буюмдарын, акчаларын жана баалуу болсо кийимин дагы уурдап турган. Шектүү кармалган учурда аймактык тескөөчүлөргө өз көрсөтмөсүндө: "Мен эртеби кечпи кармаларымды билип жүргөмүн. Тилекке каршы кылмыш менен жан багууга үйрөнүп калтырмын. Курулушта 2 ай иштеп чыдай албадым. Оор жумуш иштөө мен үчүн эмес экен. Камалсам деле мейли. Мен абак жашоосуна көнүп калтырмын", деп көрсөтмө берген. Кармалган жаран убактылуу кармоочу жайга киргизилип, Ош шаардык соту 2 айга камакта кармоо боюнча санкция берди. Маалымат булагы элдик медиа.